Лидер акча алмаштыруу жайында: 1 АКШ доллары 87 сом 45 тыйын, 1 евро 90 сом 50 тыйын, 1 рубль 0,898, 0,898 тыйын, 90 тыйынга жетейин деп калды. Саат 15тен бир аз өттү. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бишкек шаары, 10 февраль 2025 жыл. Моссоветтин курс валюталары менен таанышыңыздар. Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишинен. Анда эмесе каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктан басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ошондо өз убагында көрүп турасыздар. Анда кеттик, туугандар. Туугандар, Эко Исламик банкта рубль өсүүдө, 0,897, сатуу 91 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом 30 тыйын. Бишкек шаары. МКСте доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 60 тыйын, рубль 0,897, фунт 108 сом. МКС СЛКВ акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0,897. Бул Green Money деген акча алмаштыруу жай. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 55 тыйын, рубль 0,898. Мына. Өзбек суму 0,05. Түрк лирасы 2 сом. Байбулак деген акча алмаштыруу жайы бар бул жерде. Байбулакта ылдыйраак рубль боюнча 0,893. Доллар 87 сом 45 тыйын. Бирок бул жерде саат, убакыт бар. 15тен 06 мүнөт өттү, достор.